Урматтуу мекендештер, дипломатиялык кызматтын кымбаттуу кызматкерлери жана кадырлуу ардагерлери, ардактуу меймандар жана дипломаттык корпустун өкүлдөрү. Бүгүн биз Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлигинин түзүлгөндүгүнүн 80 жылдыгын белгилөө салтанатына чогул болтурабыз. Бул жөн гана мааракелик иш-чара эмес, бул мамлекеттүүлүгүбүздүн кызыкчылыгын ар дайым коргоп келген кыргыз дипломатиялык кызматынын тарыхынын маанилүү бөлүгү. Кыргыз дипломатиясынын тарыхы кыргыз элинин тарыхы менен бирге тээ байыркы доорлордон бери келатат. Ошол мезгилдерде эле биз өзүнчө эл катары коңшу уруулар менен гана эмес, улуу империялар менен да мамиле түзүп, аскердик саясий бирликтерди куруп, башка мамлекеттер менен келишимдерди түзгөнбүз. Белгилүү Кытай тарыхчысы Ю Тайшан өз изилдөөлөрүнүн жүрүшүндө кыргыздардын биздин заманга чейинки 10-чу кылымда эле мамлекети болгондугун тастыктаган маалыматты жарыялаган. Демек, элибизде дипломатиялык кызмат мындан 3000 жыл мурда пайда болгон десек болот. Дал ушул жерден белгилей кетчү нерсе, өз мезгилинде кыргыз мамлекети бардык коңшу мамлекеттер анын ичинде улуу Кытай менен жигердүү кызматташып келген. Буга кызыктуу бир тарыхый фактыны мисалга келтире кетейин. Тээ 643 жылдан 747 жылдарга чейин Кытайда 11 кыргыз элчилиги катталган экен. Кыргыз дипломатиясы ошол элибиздин кылымдарды карыткан көөнө тарыхынын даанышмандыгынын негизинде түптөлүп өнүккөнүн баса белгилейм. Мамлекеттүүлүгүбүзгө коркунуч жаралган кырдаалдарда да кыргыз эли улуттук баалуулуктарынын негизинде дипломатиялык ыкмаларды билгичтик менен пайдаланып, эркиндиги менен эгемендигин, ар тараптуу өнүгүү мүмкүнчүлүгүн сактап келгендигинде тарыхый мисалдар арбын. Алысты көрө билген ата бабаларыбыз дипломатияда бүгүнкү күндө да кеңири пайдаланып келаткан союз же коалиция түзүү, компромисске келип сүйлөшүү, коңшулар менен тынчтыкта жашоо, ийкемдүүлүк, эки жакка тең пайдалуу өнүгүү сыяктуу ар кандай ыкмаларды колдонушканын жакшы билебиз. Муну дүйнөлүк маданияттагы орду бар улуу чыгармалардын бири Манас эпосубуздагы элибиздин айкөлдүгү, баатырдыгы менен катар дипломатиялык көз караштары чечүүчү роль ойногон окуялардан көрүүгө болот. Учурдагы ургаалдуу геосаясий процесстердин таасири астында дүйнө ар кандай тарыхый сыноолорго дуушар болуп жаткан кезде бабаларыбыздан калган баалуу тажрыйбалар абдан маанилүү. Бүгүнкү салтанаттуу иш-чарада тынчтыкты сүйгөн ата бабаларыбыздын жолун улантуучу катары Кыргызстан башка мамлекеттер менен тынчтыкта жашоо принциптерине негизделген эл аралык укукту так сактоону ар дайым жактап келгендигин жана мындан ары дагы жактай берерин баса белгилеп айта кетейин. Бүгүнкү иш-чаранын урматтуу катышуучулары, азыркы кыргыз дипломатиясы өнүгүү жолунда бир топ кыйынчылыктар менен кошо байсалдуу жолдорду дагы басып өттү. Экинчи дүйнөлүк согуш маалында антигитлердик коалиция фашисттик Германияны жеңе турганы белгилүү болгондо Бириккен Улуттар Уюмунун түзүмү боюнча сүйлөшүүлөр күчөй баштаган. Мындай ыкчам иш-аракеттердин алкагында СССРдин бардык республикаларында тышкы иштер боюнча элдик комиссариаттар түзүлгөн. 1944 жылдын 17 мартында Кыргыз СССРнин жогорку кеңеши Кыргыз СССРнин тышкы иштер боюнча элдик комиссариатын түзүү жөнүндө мыйзам кабыл алынган. Мына ушул жылдан тарта азыркы кыргыз дипломатиясы башаталган десек болот. Ошентип, Кыргыз СССРнин тышкы иштер министрлигинин түзүлүшү республикабыздын дипломатиялык кызматынын маанилүү тарыхый этабы болуп калды. Кезинде өз алдынча министрликтин штаттык түзүмү өтө чакан болгондугуна карабастан, республикабыздын эл аралык аброюн бекемдөөгө, чет мамлекеттер менен достук байланыштарды жандандырууга болочок дипломатиялык кадрларды даярдоодо чоң роль ойногон. Алардын айрымдары кийин СССРдин атынан чет өлкөлөргө ийгиликтүү өкүл болуп келишкен болсо, эгемендүүлүккө жеткенден кийин Кыргыз Республикасынын эгемендигинин жана мамлекеттик көз карандысыздыгын бекемдөөгө зор салымдарын кошушкан. Ошол мезгилдерде америкалык белгилүү ишмерлер Роберт Кеннеди менен Уильям Дугластын, Ирандын шахиншагы Мухаммад Реза Пехлевинин, Вьетнамдын президенти Хо Ши Миндин, Финляндиянын президенти Урхо Калеф Кекконендин, Индиянын премьер-министри Раджив Гандинин,
Mongoliyanın parlamentarilerinin saparları Respublika uz üçün tarihi okuyağa aylangan. Kırgızstan'dan zamanbap diplomatiyasının başatında Kazı Dıykanbayev, Şamı Tayanıp, Zakon Turdukulov, Gülipa Konduçalova, Sakan Begmatova, Jamal Taşıbekova, Roza Otumbayeva, Jañıl Tümenbayeva, Ишенбай Абдразаков, Чыңгыз Айтматов, Муратбек Иманалиев, Жумакадыр Атабеков, Алмасбек Тилевалиев, Сагыналы Эшалиев өңдү белгилүү дипломаттар турган. Дипломатиялык кызматтын өнүгүшүнүн кийинки этабы Кыргызстандын эгемендикке ээ болушу менен уланды. 1990 жылы декабрда эгемендик декларациясы кабыл алынып, эл аралык укук менен элдердин ортосундагы достук принциптерин таануу аркылуу бекемделген. Кыска вакыттын ичинде Кыргызстан Бириккен Улуттар Уюмунун толук кандуу мүчөсү болуп, учурда 170'ten ашык мамлекет менен дипломатиялык мамилелерди түздүк. Ошондой эле өлкөбүз 124 эл аралык уюмдун мүчөсү катары саясий диалогду бекемдөө жана жагымдуу шарттарды түзүү үчүн көп кырдуу кызматташтыкты жигердүү өнүктүрүүнүн үстүндөбүз. Ушул тапта дүйнөнүн 100'den ашуун мамлекеттеринде Кыргызстандын дипломатиялык өкүлчүлүктөрү иштейт. Бишкекте болсо аккредитацияланган 100'den ашык чет элдик элчиликтер жана эл аралык уюмдар бар. Бүгүнкү мааракелик иш-чарада мен дипломатиялык кызматтын ардагерлерине, мынакей алардын көбү ушул залда олтурушат, терең ыраазычылыгымды билдире кетейин. Биз сиздердин мамлекетибиздин өнүгүшүнө кошкон эбегейсиз салымыңыздарды жогору баалайбыз. Сиздердин акыл билимиңиздер менен бай тажрыйбаңыздар, жигердүү ишмердигиңиздер жаш дипломаттарга шыктем берет. Бар болуңуздар. Эки эл достош моюн, эки тоо жакындабайт деген элибиздин накыл кебиндегидей, Кыргызстан улам барган сайын чет мамлекеттер менен болгон эл аралык алакаларды арттырууда. Азыркы кезде дипломаттарыбыз эл аралык мамилелерди бекем сактап гана тим болбостон, өлкөнүн өнүгүшү үчүн жаңы мүмкүнчүлүктөрдү түзүп жатышат десек жаңылышпайбыз. Сиздер курган достук көпүрөлөрү башка мамлекеттер менен өз ара сый урмат, ишеним жана өнөктөштүк Кыргызстандын эл аралык айдыңда тынчтыкты жактаган мамлекет катары таанылышына жана биргелешип өнүгүү умтулуусуна негиз болуп калды. Урматтуу мекендештер, жүргүзүлүп жаткан реформалардын алкагында Кыргызстандын экономикасында туруктуу өсүүнү көрүп жатасыздар. Акыркы 3 жылда ички дүң продукциянын көрсөткүчү 7%'dan кем эмес. Бюджет 2 эсеге көбөйүп, 2023 жылы 577,2 миллиард сомго жетип, 2024 жылдын акырына карата болжол менен 650 миллиардтан ашат деп турабыз. Биз дымактуу түрдө ички дүң продукцияны 2030 жылга чейин 30 миллиард акш долларына жеткирүүнү максат кылуудабыз. Бизнес климатын жакшыртуу боюнча чаралар ишке ашырылып, негизги инфратүзүмдүк долбоорлорго чет элдик инвестициялар тартылып, жаңы жумуш орундары түзүлүп, маалыматтык технологиялар жана финансы секторларында өсүш байкалууда. Кара Кыргыз автономдуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгын белгилөөнүн алкагында Кыргызстан боюнча 100'den ашык өнөр жай ишканалары ишке кирди. Мына ушул жеке секторлор улуттук экономиканын кыймылдаткычы болуп, экономикабызды диверсификациялоого жана жарандарыбыздын жашоо сапатын жакшыртууга салым кошууга тийиш. Ошол эле учурда Тышкы иштер министрлиги эл аралык ишмердүүлүк чөйрөсүндө координациялоочу ролду аткарып, мамлекетибиздин эл аралык саясатын ишке ашырууда биримдикти камсыздап жатканы абдан маанилүү. Ошону менен бирге өлкөбүздүн кызыкчылыгын коргоодо алдыңкы катарда болуп келген дипломаттарыбыздын өжөр жана күжүрмөн эмгегинин натыйжасы туруктуу өнүгүүнүн маанилүү бөлүгү болуп саналат. Бардык кыйынчылыктарга жана чакырыктарга карабастан, Кыргыз Республикасынын дипломатиялык кызматы мындан ары да кызматташуунун жаңы барактарын ачып, өлкөбүздүн эл аралык беделин чыңдоо менен талыкпай иштей берет деп ишенемин. Дүйнөнү дүрбөлөңгө салган COVID-19 пандемиясына каршы күрөшкө кошкон салым үчүн Кыргыз Республикасынын дипломатиялык кызматынын кызматкерлерине, ошол оор мезгилде Кыргызстанга колдоо көрсөткөн чет элдик дипломатиялык өкүлчүлүктөрдүн жана эл аралык уюмдардын жетекчилерине дагы өзгөчө ыраазычылык билдирип кетемин. Урматтуу дипломаттык корпустун өкүлдөрү, биздин алдыбызда тышкы саясат жана экономика жаатында олуттуу милдеттер турат. Көп векторлуу тышкы саясат Кыргызстандын өзгөрүүсүз принциби бойдон калмакчы.
Мындай шартта өлкөбүздүн тышкы саясий ишмердигинде борбордук орунду стратегиялык өнөктөштөр Борбор Азиядагы жана Евразиядагы коңшу мамлекеттер ээлейт. Ынак коңшулук мамилелерди чыңдаш үчүн чек ара маселелерин чечүүгө өзгөчө көңүл буруп жатабыз. Биз Азия, Европа, Америка өлкөлөрү мусулман дүйнөсү менен мамилелерди өнүктүрөбүз. Ошондой эле Африка, Латын Америкасы жана Океания мамлекеттери менен дипломатиялык байланыштарды жана кызматташууну уланта беребиз. Бириккен улуттар уюмунун алкагында саясий диалогко жана кызматташууга өзгөчө көңүл буруудабыз. Кыргызстан климаттын өзгөрүшүнө каршы глобалдык күрөштө күч аракеттерин арттырып, климат жана тоо жаатындагы демилгелерди ишке ашыруу боюнча аракеттерди күчөтүүгө чакырат. Биздин тышкы саясий ишмердүүлүгүбүздүн маанилүү багыты өлкөнүн транзиттик мүмкүнчүлүктөрүн жогорулатууга жана анын энергетикалык коопсуздугун камсыз кылууга көмөктөшүү болушу керек. Экономикалык дипломатия жана инвестицияларды тартуу өлкөбүздүн чет өлкөлөр менен болгон экономикалык мамилелеринин негизги милдеттеринен болуп саналат. Чет өлкөлөр менен түзүлгөн экономикалык мекемелер өлкөбүздүн кадыр баркын арттырууда жана экономиканын стратегиялык тармактарына чет өлкөлүк тике инвестицияларды тартууга көмөктөшүүдө маанилүү ролду ойнойт. Акыркы жылдары биз бир нече чет өлкөлөргө мекемелерибизди ачтык. Чет өлкөлөрдөгү мындай дипломатиялык байланыштарыбызды кеңейтүү иштери келечекте дагы уланта берилет. Чет жерлердеги жарандарыбыз менен юридикалык жактарыбыздын укуктары менен кызыкчылыктарын коргоо өзгөчө көңүл бурушу керек. Чет жердеги мекендештерибиз менен тыгыз байланышта болуп, аларга керектүү колдоолорду көрсөтүү маанилүү. Урматтуу дипломатиялык корпустун өкүлдөрү, учурдан пайдаланып, сиздерди келе жаткан Бириккен Улуттар Уюмунун күнү менен куттуктаймын. Бул күн тынчтык үчүн, кызматташуу үчүн биргелешип, аракеттеринин маанилүүлүгүн ар дайым эске салып турат. Биз глобалдык чакырыктарга каршы көп тараптуу мамилени колдойбуз. Дүйнөнүн адилеттүү жана туруктуу өнүгүшүнө салым кошууга даярбыз. Ал эми биздин ардактуу дипломаттар, сиздерди Кыргыз Республикасынын Тышкы иштер министрлигинин түзүлгөндүгүнүн 80 жылдыгы, ошондой эле келе жаткан дипломатиялык кызматкерлердин күнү менен дагы бир жолу куттуктаймын. Биз дипломатиялык кызматкерлерди ар тараптан колдоого, жогорку квалификациялуу дүйнөлүк тилдерди билген кесипкөй адистерди өстүрүүгө бар аракетибизди жумшайбыз. Себеби кесипкөй дипломат улуттук кызыкчылыктарыбызды эл аралык айдында ийгиликтүү коргоонун жана алдыга жылдыруунун бирден бир ачкычы болуп саналат. Кыргызстандын тышкы саясий артыкчылыктарын дүйнөлүк аренада алдыга жылдыруудагы ишиңиздерге түгөнгүс күч кубат каалайын. Сиздердин ар бир аракетиңиздер кыргыз мамлекетинин өсүп өнүгүшүнө жана дүйнө жүзүндө тынчтыктын чыңдалышына салым болот деп эсептеймин. Майрамыңыздар кут болсун дагы бир жолу көңүл бурганыңыздарга рахмат. Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгы Кыргыз Республикасынын тышкы саясатын өнүктүрүүгө кошкон олуттуу салымы жана Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлигинин 80 жылдыгын майрамдоого байланыштуу төмөнкүлөр сыйлансын. 3-чү даражадагы Манас ордени менен Түмөнбаева Жаңыл Түмөнбаевна Кыргызстан дипломаттары коомдук бирикмесинин кеңешинин төрайымы. Данакер ордени менен Атабеков Жумакадыр Кыргызстан дипломаттары коомдук бирикмесинин ак сакалдар кеңешинин мүчөсү. Данк ордени менен Карабаев Эднан Өскөнович Кыргыз Республикасынын дипломатиялык кызматынын ардагери. Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нуржоевич.